мыйзамыбызда жазылган. Бийлик бул элдик. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Мен билип аткан чындык, мен билип аткан чындык. Азыр айтылбаса, караңыздар, 30 жылдык тарыхта эч качан кыргыз юристтери бир пикирге келген эмес. 30 жылдан берки тарыхта. Мына кечеки булар конституциялык талаадан чыгып кеткенден кийин бүт юристтер бир пикирге келди, конституциядан чыгып кеттиң, кайт деп атат. Бул чоң көрсөткүч. Эч качан интеллигенттер үнүн чыгарып, үнүн билдирген эмес. Интеллигенттер өздөрүнүн жыйынын өткөрүп, конституциялык талаага кел, кайт деп атат. Өзүм билемдик менен бара бериш жакшылыкка алып барбайт. Эч качан жакшылыкка алып барбайт. Конституция боюнча жигиттер, кыздар, конституциянын талабы ушундай болот да, эгерде жогорку кеңешке шайлоолор биринчи айлампасы жараксыз деп табылса, 90 күндүн ичинде экинчи айлампасы өтүш керек деп атат. Конституциянын талабы ушундай. А бул өткөрбөй атат да. Бул сын пикирлерди Евросоюз айтып атат. Бул сын пикирлерди Россия айтып атат. Бул сын пикирлерди башка мамлекеттер айтып атат. Мадумаров эмес. Алардын Садыйын кийин башкан кийин баары бир аларга. Айтып атат. Талаадан чыгып кеттиңер деп атат. Конституциялык талаага киргиле деп атат. Өзүңөрдү өзүңөр мыйзамдаштыргыла деп атат. Парламенттик шайлооңду өткөр деп атат. Конституцияны карма деп атат. Ансыз биз кызматташпайбыз деп атат. Эгер жалгыз бар мамур жумур болуп таанып кетип, жалгыз мен айтып атсам, анда айтып көрө албай атасыз деп. Акаевди ушундай сындап келдик, дагы эле силердин атаңар сындап келди мени. Чоң атаңар дагы. Ушундай бир жоош киши экен, муну эмнеге көрө албайт Мадумаров деп. Мен ага аш салып бер деген жокмун. Мамлекетти сакта деп атам. Атамбаевди айтып келдим. Üzülгөндү улаган, чачылганды жыйнаган бүгүнкүнү манасысыз деп кыйкырышты. Кана ошол манасысыз дегендер коргогону. Мен коргоп атам, мыйзамсыз азап чектирип атасыңар деп. Кече Сокен айттым го, мен тааныбайм аны деп. Бирок сен кызматтан кетпе деп мен чыктым го. Кетпе. Каракулжадагы эжем чыккан жокпу жана мени аны коргогон. Эч ким чыкпады, Мадумаров чыкты го. Мыйзам боюнча кетпейсиң, кетпеш керек деп. Эгер ал кеттиби, бүтүндөй хаоска айланабыз деп. Айттымбы? Сындаса менчелик сындар элеңер деп Жээнбековди. Мага киши эмес, ошол кишинин жасаган ишин сындайм мен. Кишини эмес. Кишини сындаган шариятта дагы өтө чоң күнөөкөр болот. Кишинин кемчилигин айткан. Кулагы кыйшык экен, мурду кыйшык экен, оозу мындай экен, көзү кылый экен деп коюш бул өтө жаман чоң азап шариятта. Өтө чоң азап. Мен алардын турпатын айтып аткан жокмун да, алардын жасаган ишин айтып атам. Эгер ушул Садыйды камаганда ким коргоп чыкты? Мадумаровдон башка бирөөсүн айткылачы, эсиңерде калдыбы? Балдарын сабаганда ким чыркырап чыкты коргоп? Кече кескилеп салды дегенде ким чыкты чыркырап ошону коргоп? А көрсө өзүн өзү кескилеген экен. Садыр ошол жерде азап чегип атканда, мына көрө албастык кылып атат дегендерге айтып коеюн. Менчелик чыркырап коргогон бир да саясатчыны көргөн жокмун. Бүгүн кучакташып, моюндан өбүшүп аткан достордун бирөөнү көргөн жокмун мен. Бул ачуу чындык, бул тарыхтагы чындык. Эгер бирөө жарымыңар угуп калсаңар, көрүп калсаңар, айткыла, сиз жаңылышып атасыз, мынау жигит сиз сыяктуу коргоп чыкты эле деп айткылачы. Бийлик Садыр Жапаровдор полный комплект болду деп атат. Сакты колго алды. Анан ошол убакта булар шайлоодо ушуну колдонуп, админ ресурс дегенди пайдаланып, бул шайлоонун ачык өтүшүнө мындай тоскоол болбойбу? Балким төрага башка жактан болсо кичине баланс болот беле? Шайлоонун кандай өткөнүн эл өзү баа берет. Биз албетте мыйзамдуу, адилет өтүшүн талап кылабыз. Мыйзамсыз, адилетсиз шайлоонун жыйынтыгы кандай болорун биз
жылдан баштап көрүп келип атабыздар. Баарында ушул мыйзам шайлоонун жыйынтыгынан улам эл көтөрүлүп чыгып атат. Мен ойлойм, январдагы шайлоолор мыйзам сакталуу менен болуш керек. Сала калды деп ойлойсузбу? Аны көрөбүз. Мен аны 2 айдан кийин көрөбүз. Мен азыр айтам, башкалар үчүн жооп бере албайм, 2 айдан кийин көрөбүз. Жапаров кече парламенттин жарымы бир мандаттуу, жарымы партиялык система менен келет деди да. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Кандай болот? Мындай да бир мандаттуу, көп мандаттуу, жарымы мындай, жарымы тигиндей деген маселе мааниге ээ эмес да. Биз биринчи максаттан аныктап алышыбыз керек. Анан ошол максатка жараша шайлоо системасы тандалат. Бизде саясатчылар элге примитивдик, жөнөкөй проблемаларды чечүү жолдорун көргөзүшөт. 120 депутат көп, аны 90га чыгып коюш керек. Ишенесиңер, ушун менен бир маселе чечилет. Эмнеси менен 30-20 көп, мейли 60 азайсын, эмне чечилет? Биздин маселе проблемабыздын тиги маңызы мында эмес да. Министрликтин санын азайтабыз, көбөйтөбүз. Анан ушун менен маселе чечилет деп атат да. Биз туура эмес багытта кетип отурабыз. Ал эми президенттик жана парламенттик түзүм боюнча биз президенттик азыр айтылып аткан президенттик моделге барсак 30 жыл артка кетебиз. Мен өткөндө сиздер аркылуу эл журтка айткам, мына эсиңерге түйүп койгула, мен айткам, 30 жыл артка кетебиз. ОБСЕ деген уюм бар, 59 өлкө мүчө. Бул түндүк полушария деп коет. Жер бетинин түндүк бөлүгүндө ушул 59 мамлекет мүчө болгон. Ошонун арасында биз Кыргызстанда барбыз да. Ошол жерде бир эле ушундай накта президенттик башкаруусу бар мамлекет бар экен. Бул Кошмо Штаттар. Европада 38ге жакын өлкө бар, бир дагы президенттик система жок. Мурунку СССР деген өлкө бар бизде. 9 өлкөсү парламент өттү, 6 өлкө ушул жарым президенттик өлкөлөр. Бул Түркмөнстан, президенттик деп койсо, Түркмөнстан, Тажикстан, Өзбекстан. Биз ошолордун катарына барып турабыз деп атабыз. Мен айтып атам, бир гана өлкөдө бар, Америкада. Америкадагы система Кыргызстанга өтпөйт. Мына көрдүңөр го, төрага кетип үлгүрө элек, төраганын ордуна мындай чечим чыгарып, фракция чуркап жүрөт, коебуз. Кетип үлгүрө элек. Анан ушундай менталитет менен биз кантип Америка моделин алып келебиз дейбиз. Модель Америкада 50 штат бар. Көз каранды эмес, өзүнүн губернатору бар, өзүнүн парламенти бар. Керек болсо алар президент укпай коет. Америкада көз каранды эмес соттор бар. Керек болсо бир райондун соту Трамптын указын жокко чыгарып кое алат. Америкада чыныгы сөз эркиндиги бар. Күчтүү дүйнөлүк деңгээлдеги массалык маалымат жактары бар. Ага тиги президенттин аппаратынан бирөө чыгып буйрук бере албайт. Америкада дүйнөдөгү эң чоң бай компаниялар бар. Аны президент жана башкасы алардын да жок кылып кое албайт. Биздегидей болчу. Бизде любой компанияны Финполду жөнөтүп эле бир күндө эле тизелетип бийлик иштетип коюп атпайбы? Бизде ал система өтпөйт. Бизде атайын ушу балансташылган, бири-бирин тең салмакта турган парламенттик система керек. Мына көп айтып атат, партиялык тизме, мындай партиялык система туура эмес деп. Мага саясий партиясы жок дүйнөдөгү бир өлкөнү айтып бергилечи. Түндүк Кореяда да партиясы бар. Иранда да, ислам деген Иран республикасында да партиялар бар. Партия деген бул команда дегенди түшүндүрөт. Ачык команданын тизмесин элге жарыялап чыгабыз же тууган уругубуз менен чыгабыз. Башкача жол жок. Же жабык тууган урук менен болгон команда келиш керек, же ачык айтып ар региондон аты башы көрүнгөн адамдар менен мына менин командам, то есть партиям деп чыккан системага өтүшүбүз керек. Командасыз мамлекет башкаруу болбойт. Эгер биз партияны жоготсок, анда көмүшкө команда болот. Өкүл бала, куда, бажа, дос. Башка жол жок. Эл муну мындай жакшы түшүндүрүшүбүз керек да. Албетте шайлоо системасын өзгөртүшүбүз керек.
элдер өзү талапкерлерди тандап алгандай болуш керек. Бирок алар бүткүл бөлүнбөстөн бүткүл Кыргызстан боюнча биригип команда түзгөндөй шарт түзүп беришибиз керек. Бай эле адамдар эмес, карапайым адамдар дагы жаңы жаш партияларда келгенде шарт түзүп бериш керек. Бизде коюлган маселе ушул да. Биз ага карабай эле тиги парламенттин санын көп аз деп эле мындай талашып отурабыз да. Түз эфирде кетип атат да. Анча-мынча. Мына көп айтат 120 депутат абдан көп, Текебаев бизге көп кылып койду деп да. Мен жанагы айткан өлкөлөрдүн ичинде бизге окшогон өлкөлөрдүкү 150дөн 250ге чейин. Биздики эң азы. 105 кылып койсак да болот. Эмне үчүн мен 120 жасад кылдык, мен сунуш кылганда 120 деп. 105 мурун 105 эле. 93-жылдан баштап Кыргызстанда 105 депутат болгон. Эмне үчүн мен 120 дедим. Бир аз көбөйтүлдү. Пакистанда ошол өлкөлөрдө бир дарс деген бир түшүнүк бар экен да. Эме буюмдардын көлөмү 12 менен эсептелинет экен. 12 менен. Анткени магазинден бир 12 жумуртка сатып алсаң, бизде 10 да жумуртка. Аларда 12ден болот экен. Аны сатып алып 3 адамга бөлүп алсаң да болот, 4 адамга бөлүп алсаң да болот, 6 адамга бөлүп алсаң дагы болот да. 10ду бөлө албайсың 3 адамча. Айтайын дегеним, биздин регламентте мындай 3төн 1, 4төн 1, 3төн 2, 4төн 3, 6дан 5 дегенде түшүнүктөр бар да мындай голосто. 105'ti таптакыр депутаттарын калькулятор менен бөлө албайт тиги. Убара болгонун көрүп жүрдүм да. Жана мен айткан 12, то есть 120. 1ге бөлүнөт экен, 2ге, 3ге, 4ге, 5ге, 6га, 8ге, 10га, 12ге мындай бөлүнөт да. Жана добушты эсептегенге дагы мындай жеңил болот деген мааниде тандалып алынды. Эми айырмасы көрдүңөр 15 бул принцибинде мындай чоң мааниге эмес, канчалык көп болсо парламент ушунча көз каранды болот, көз каранды эмес болот деген эреже бар. Аны мен ойлоп тапкан эмесмин, дүйнөлүк практика ошону көргөзгөн.